Кымбаттуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 13 январь 2024-жылы биз Ноокат районунун Бел айыл өкмөтүнүн 1992-93-жылкы бүткөн, 2010-жылы бүткөн окуу балдардын райондук ынтымак достугу болуп жатат экен. Ошол жерден маалымат алабыз. Бизден албасабы, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Биринчиси Кайра Агачта болуп атат, экинчиси Белдин Каңды айылында болуп жатат. Волейбол болуп жатат, волейбол жана аркан тартыш, кол күрөш, жер көтөрүш болуп жатат. Ошол жерден маалымат алабыз. Бизден албасабы, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кеттик анда. 2010-жылы бүтүргөн мына Бел айыл өкмөтүнүн балдарына келдик, белдик балдарга кызматта экен. Ошол ким сүйлөп коет балдардын атынан? Ассалому алейкум. Мына бүгүн Катуураак сүйлөй. Бел айыл кызматтабыз. Бел айыл өкмөтү, э? Ноокат району, общий 93, 92лер комплект бүтүп калыппыз. Ошолор кызматта мына уюшум болуп топ өткөрүп атабыз. Келгиле, ойногула, уткула дегендей. Азыр анан кайсы кайсы айылдан келди? Кайсы Бүт канча айыл? баарынан келди. Айыл Ноокат районунун чогуу келди общий. Машалла, жакшы. Күндүзгүсү Сөз Кайра Агачта болду, а? Ооба, Кайра Агачта. Азыр Футбол кечкиси болду. Волейбол азыр насип кылса эми башталат. Кайсы спорт, кайсы кайсы түрлөрдөн болот? Кол күрөш, аркан тартышмай, волейбол, футбол төртөө эле пока. Жер көтөрүш жок. Болуп калышы мүмкүн. Ал дагы эсепте бар бирок. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Сүйлөй бер, сүйлөй бер. Ассалому алейкум, урматтуу баардык жамаат. Ошондой эле 2010-жылы бүткөн Ноокат районунун биздин тең күч досторубуз бүгүн ушул урматыга 92, 93төр баардыгы достор, 2010-жылкы жалпы эле бүткөн 2010-жылкы Ноокат районунун жигиттери бүгүн Ноокат районунун биримдигин укпаган 93төрү келгиле, кошулгула командага. Ойнойлу, ушинтип уюшумдуу топ ойноп турайлы постоянно. Айына канча жолу болот? Күндөрдү. Айына бир жолу. Айына бир Айына жолу. бир жолу. Ушундай ынтымакты ар дайым сактап жүрө берели. Баардыгыбызга ийгилик. Бул жерде Кызматкандардан Аш болот экен. тартып коюң, таксыр. Жакшы. Ашпаз заказ бар экен бул жерде. Алла ыраазы болсун. Элдин кызматына жүрө берсин. Аш башталды. Мына насип кылса. Оштан келип жеп кет. Насип кылса аштан жегиле. Жегендер аманмын деп, жебегендер аманмын. Бас. Мына волейбол болуп атат экен. Волейбол. Караңыздар. Мына келип жатат. Караңыздар. Кеңеш айыл өкмөтүнүн балдары мына. Урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, дагы көрсөтөбүз. Бизден алса, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Жолдар аман болуңуздар.